Урматтуу мусулман бир тууганым, карантин башталганына аз эле күн болгону менен зеригип, ызаланып, ачууланып, бири бирибизге кыр көрсөтүп, урушуп талашып, сабырыбыз түгөнүп баратат. Эми пайгамбарыбыз жана анын сахабалары курчоого алынып, кысымда калган 3 жылды элестетип көрүңүз. Меккенин мээ кайнаткан ысыгы, алачык чатырлар, жегенге эч нерсеси жок, дарактын жалбырагын, эски терилерди кайнатып жеген адамдар. Мекке бутпарастары аларга бир нерсе сатууга да, сатып алууга да тыюу салган эле. Аллахым, бизге сабыр бер. Аллахым, бизди оору сыркоодон өзүң сакта, өзүң айыктыр. Амин.